саламатсыздарбы урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам. Кеше жакында эле интернет булагына актер бир канча кинодо, бир канча театрда дагы сахнасында бир канча роль жараткан мыкты биздин чыган актерубуздун баягы ден соолугуна байланыштуу жаман кабар тарагды тилекке каршы. Мына ошол кабарды чоо жайын билүү үчүн биз азыркы учурда Нуржасын Жумагулов менен маектешкен туура көрдүк. Келиңиз эми учурашканча баштайлычы. Ассалам алейкум. Ден соолугуңар жакшыбы, аман эсенсиңерби? Көрсүлүк жакшы. Баарыңыздарга жалпы салам айтабыз. Артып кеткенсиңер. Диета болот эле ушул ой санаа ушулар. Кел эми окуя баштамасын. Качандан бери? Биздин билгенибизге мына 1-2 күн болду мындай интернет булагына чыкканына. Эми бул оору менен мен негизи диагноз коюлгандан баштап 2 жыл болду да. 2 жылдан бери алышып келатам. Ошондон баштап эле врачтардын көзөмөлүндө дайыма дары дармек ушулар менен келаттым, анан бирок акыры кайра оору жеңди да. Эми бул ооруда бир мындай да. Адамды оорутпайт. Мисалы үчүн денең ооруса, бул жерин колуң ооруса, колум ооруп атат дейсиң да. Же кычтырбайт. Болгонун ушуп жүрө бересиң. Анан денең шишийт, демиң кыстыгат, одышка болот, башың айланат, кускуң келет, ушундайлар башталат да. Давлениең көтөрүлүп турат бат-баттан. Түнчүнүнө көтөрүлүп кетет. Улам эле температура болуп каласың. Ушундайлар көп болот. Баштагандан уже больницага барганда уже эме башталыптыр да. Жай келе жатат. Эс алуу, жаңы жаркын окуялар. Балким смартфондо жаңыртууга кез келдиби? Же жөн гана жаңы нерсени каалайсыңбы? Муну уюштуруу оңой. Каалаган Текна же Infinix смартфону сатып аласың, же 600 сомдон башталган бөлүп төлөөнү таризде 1000 сом кэшбэкке бол. Кандай гана пайдалуу. Сени Остордун бардык дүкөндөрүнө күтөбүз. Сага смартфон керекпи? Анда сага Остор керек. Анан башында жакшы болчу, башында эмне болуп калды? Башында креатин деп көтөрүлөт. 150-200 барат. Анан баягы түшөт кайра. Ошентип эме болот, анан коронавирус эметип кетти да. Анткени бул канда вирус экен да. Антик коронавирус огуш бетер эме болуп кетти да. Бул негизги жалпы жонунан, мисалы үчүн биз тамак аш жейбиз да. Тамак аш жегенден кийин бул ашказан чайнап бергенден кийин бөйрөк алып барат. Бөйрөк болсо, ошону таза кандар кылып денеге кой берет. Таза кан иштеп чыгарат. Анан жанакындай озло кислота жанакылардын баарын заң аркылуу, зар аркылуу кетирет да. Мейки ошол эме иштебей калгандагы бүт жанакы уунун баарын, креатинин уунун баарын денеге кан айдап калды да. Анан ошол кишини кыйнап койду да. 2 жылдан бери алыштык. Жакшы эле колдон келген кылдык, үзүлбөгөн үмүт менен мендей врачтардын баарына бардык. Айлабыз кетип, табыптарга көрүндүк, молдолорго көрүндүк. Эми бир аз кичине жыйынтык берет, бирок досконально бербейт да. Анан акыры айласы барып анан элге чыкканга туура келип калды. Мен бул диагнозду апрель айында эле коюлду. Апрель айынан баштап ушул окка чейин баягы элге чыга албай, айта албай, өзүмчө баягы чоң байкелерге барып спонсорлорду издеп көрдүк. Анан мынча чоң сумманы элден карыстап акча таба албай калат экенсиң, чындыгындачы. Канча чоң? Азыр биз негизи Турцияда жакшы жасайт экен да. Ошол жак баягы эмеси менен алып берет экен, жоопкерчилиги менен алып жасап берет экен. Операция жасаган өзү $15,000 $20,000 аралыкка чейин. Ар ким өзүнүн врачтын ставкасына жараша алат экен. Анан бул бир, экинчиден баягы күчтүү дары дармектер алынат экен. Экинчиден, анан үчүнчүдөн донор маселеси болуп атат. Эми туугандарым беребиз деп атат, бирок кан тапшырып, баягы эме кылса группалар сапатайт этип калат, кандын группалары. Бирөөсү баягы сахар болуп калат, бирөөсү баягы сарык болуп калат. Ушинтип мына келбей атат да. Эми азыр туура келбей атат. Эми азыр колдон келишинче алар деле тапшырып, жанталашып жүгүрүп эме кылып атышат. Анан жыйынтык чыга элек да. Анан сырткарыда барып баягы сатып алганга да биз аракет жасап атабыз да. Сатып алганга да анан эми андай деле чыга калыш деле оңой эмес экен. Баягы бирөө келип эле баягы кан берип койчу, кан керек болуп атат деген араң беребиз, анан эле башка орган алыш эле бул деле адамдык да дитиң да чыдабайт экен. Кыйын экен да ситуация чындыгындачы. Эч кимдин башына салбасын. Эч кимдин башына тийбесин. Мындай Кудайдын эми сыноосу бизди
жакшы көргөн пенделерин сынап атат да, бир чети карап шүгүр деп жылмайып тартып алабыз. Анткени Кудай баягы бизди карап, бизге болгон эмесин салып атат, назарын салып атат да. Бул жарыкчылык дайым жеңип кетебиз, Кудайым берсе. Барган сайын бул креатин өсүп атат да. Уже 8-5 булардын 5 эле статья коюп берет экен. Меники 5-чи статьяга чыкты да. Уже жан айласы болуп калды да. Анан айла жок. Эми намысты, уятты жыйыштырдык дагы, эми чыктык. Чындыгында оңой эмес экен. Эми азыр бир чети карасаң баягы шүгүр дейли элдер колдоп атат, тияктан бияктан баягы маалымат тарагандан кийин көпчүлүгү жардамга кол сунуп атышат. Анан чындыгында мен уялып, мындай намыстанып, анан кандай болот экен деп турдум эле. Өлдө жаман болуп аткам да, чындыгында баягы мындай күндө эч ким башына салбасын. Өтө жаман экен да. Анан элге чыккандан кийин баягы реквизиттерди кое бердик да. Бир СМС келди, карасам 6 сом которуптур да. Анан ушундай карап туруп мындай дух алдым да өзүмөчү. Чындыгында эми элдер эми аны жырган жеринен берген жок, баягы чын көңүлүнөн берип атат. Эми кандай ситуация болуп атканын билбейм, бирок ушул мага ушундай дем күч берди да. Эми асты баягы жакшы акча берип аткандар, жардам кылып аткандар бар, баарына Алла ыраазы болсун. Бирок ошондой мелочтан баштаганда ошо кадимкидей эмен көтөрүлөт экен да, өзүңдөн баягы эл жериң бар экенин, тууган уруктарың бар экен, дос чарларың бар экен, баягы өзүңдүн Кыргызстан баягы бүт көтөрүлүп мындай жардам берип атса, ошо кадимкидей өзүңдү бир мындай жакшы сезет экенсиң да. Мурун чөгүп кеткем чындыгында, мындай тамактын аппетитке эле эч нерсе тартпай калган. Анан акыркы элге чыгып, жанакы мындай кичинекей сумма болсо да которуп атса дагы кичине көңүлүм ачылып, баягы мындай ишеним пайда болуп, күч кубат пайда болду да. 2 жыл мурун абалыңыз мындан караганда бир аз жакшы болчу да. Ошол күндөн баштап баягы дарыланууну мындай токтотпой дарылангандан буга жетпейт беле? Жок. Же баары бир түгү ушул болобу? Баары бир түгү ушул болуп калды. Эми баягы кармангандар бар экен. Буга чейин бун ооруганда байкелер менен барып сүйлөшүп эме алып көрдүк. Алар баягы 7 жыл, 8 жылы күрөшкөндөр бар экен, бирок акыры баары жеңеткен да. Эми бул бир гана Кудайдын жазганы экен да, чындыгында. Жакшы болуп кеткендер да бар экен. Анан биз эми баягы чыгармачыл инсан болгондон кийин ар кандай ситуациялар көп болот. Тияка чыгабыз, бияка чыгабыз. Физический нагрузкалар болуп калат. Эми бул канча биз мисалы үчүн 2 жылдан бери күчтүү дарыларды алдык. Уколдорун алдык. Дайым 6 ай сайын, 3 ай сайын больницага жатып кадимкидей элечи дарыланып аттык. Анан бара диетаны строго кармап эме кылып аттык, баары болбой. Диетадан деле эме болуп калат экен, туз жок тамак жейсиң да. Туз жок тамак жеп кулагың деле жакшы укпай калат экен. Баягы йод жетишпесе адамга көрүү, угуу сезимдери слабыйлап баштайт экен да. Анан кыймылдай албай калат экенсиң, гемоглобин, канда гемоглобин түшүп кетет экен, ушундай бир эмелер менен азаптуу күндөр менен өткөрөт экенсиң, бирок элге чыккан эч нерсе билгиспейсиң, күлүп жайнап чыгасың. Анан мындай салыштырып карап көрсөк, мурунку кебете башка, азыркы кебете башка болуп калат экен. Баары мындай жүрө бересиң, бирок салыштырмалуу өзгөрүп кетет экен да. Үй бүлө кандай? Үй бүлө жакшы. Азыркы учурда баягы жаныңызда дем бергендер, жаныңызда күч бергендер ошол эле ата-эне, ошол эле бир тууган, ошол эле өзүңүздүн келинчегиңиз болсо керек. Эң биринчиден ошол тууган урук. Баягы бөлөлөр, тайке жээндер, бир туугандар, ата-энең, ушулар баягы каяка барбасаң да телохранитель болуп калат экен да. Азыр эң эмес, анан жубайың, анан баягы кайын журттан дагы имем турат экен, жаңы эле үйлөндүң, эми алар эмне дейт, кандай дейт, жетей болду да. Анан а кишилер да аябай жакшы түшүнүктүү кишилер, алар да колдоп, коштоп эме болуп турат. Анан Кудай берсе эң биринчи жакындары, тууган тушкандарың ушинтип колдоп, муттан алып, баягы дем берип, күч берип, белиңден өйдө таяп турса дагы күч алат экенсиң да. Азыркы учурда жеке өзүңүздүн жашооңузда бири-бириңерди аяп калган эле учур болуп аткан турбайбы? Сиз келинчегиңизди карап туруп бир өзүнчө аясаңыз, келинчегиңиз сизди карап туруп бир өзүнчө аяп, мындай бири-бириңизге билдирбесеңер да мындай. Андайлар болот. Бирок билдирбейсиң, бирок мурункудай калып калса эле баягы ойноп, тамашалап, баягы ойноп эме кыласың, бирок все равно баары бир да. Байкап каласың да, сен ары карай иш кылып атсаң ойлонуп туруп калат кээде.
мындай карап эме алып турасың. Эми бул өзүнчө чоң история. Коллективтеримне да чоң рахмат. Алар дагы баягы кээ бир учурларда суранасың да, сурансаң алар токтотуп, же жылдырып, же ордуңа башка бирөөнү коюп аяп турушат да. Анан эми баягы сахнада адам экенсиң, чыгармачыл адам экенсиң, баягы чыгышың керек экен, ойношуң керек экен. Эгерде оорудум деп жата берсең, огуштар жата берет экенсиң. Анан алаксып чыгат экенсиң, анан чыкканда тигилер баягы аяп турат да. Мынтет деп эметип турса адамга ошол да кичине мындай огуштар чөктүрүп баштайт экен да. Андан көрөк баягы адамдардын аябай жасаган мамилеси болсо, өзүңө соо адамдардын арасына кошуп кете берет экенсиң да. Мындай кабарды ата эне бир тууганга угузуу деле аябай кыйын болгон болуш керек. Чындыгында мен эжем, мен өзүм мамамды эже дейм да. Мен эмелердин тайлардын колуна чыгам да, анан сүйлөшө албайм, айта албайм мындай нерсеничи. Баягы телефон чалып кандайсыз эже деп сүйлөшүп калган болсом, мындай көп нерсени айта албайм. Ал 2 жылдан бери билген да жок эч нерсечи. Жакшыбы деп коет. Ой, сонун деп эле билгизбей жүрүп бердим да. Үйгө баргандан диета тамак жеш керек да. Үйгө баргандан баягы апам көзүнчө айта албай элечи. Кичине ичим ооруп, мындай жеңилдеп эле жейинчи деп ушинтип эметип жеп аттым да. Анан айтпай жүрдүм, эми ал айтсаң сарсанып болуп баягы баштайт да ойлонуп ар кайсы нерсеничи. Анан сарсана кылгым келген жок. Анан айтканга туура келип калды. Анан өзүнө айта алган жокмун. Жеңем чакырдым. Өзүмдүн бөлө жеңем бар. Анан чакырдым, анан айтыңыз, эми чакырыңыз дедим да. Экөө келди, чакырды, шаарга келгенде сезди окшойт. Анан өзүм айта алган жокмун. Врачка киргизүүн. Врачка киргизүүсөм, врачтан чыккандан кийин баягы шок да. Анан баягы мени баягы ыйлап жашкан жок да. Эми мындай карасаң көзүнөн жаш тегеренип атат, бирок көрсөтпөй атат да ошонучу. Эми баягы эне баланын ортосунда ушундай сезим болот экен, баягы мени көрүп энем чөгүп кетпесин деп кайрат кылып мага айтып атты. Мен болсо жылмайып күлүп тамашалап, ар кайсысын тамашалап экөөбүз ушинтип турдук. Анан токмакка кетет да. Анан токмакка кетесиз десем, о дейт дагы. Туруп калат да кайрачы, ойлонуп. Маршрутка чөчүп десем, кана дейт да, маршрутка кайсы маршрутка кеткенин деле билбей атат да. Анан таксиге салайынчы деп таксиге салып эмесем кетти. Анан ушундай кыйын болот экен. Туугандардын группасына мага общий группа бар да. Ага салдым, жазып кетирдим. Эми ушундай болуп калат экен деп кетиргенден баягы эми болот атат, эмнеден жооп болот болду экен деп. Кимдер окуду, кимдер окуган жак карап турасың ба? Карасам 2 саат, 3 саатка чейин эч ким окуду баары теңчи, бирок эч ким жооп бере албай атты да. Анан бир мезгилден башталды. Анан группадан чыгып кеттим. Азыр эмне болуп аткандарын билбейм да. Анан алар үчүн дагы, туугандарым үчүн дагы шок болду. Өзүмдүн эжем, мамам үчүн да шок болду, апам үчүн да шок болду. Айыл үчүн да шок болду. Акталалыктар үчүн да шок болду. Кыргыз эли үчүн дагы бир катуу эме болду. Эми чалат да. Кээ бир тааныбаган апалар чалат. Ой, мен оштон чалып атам, тияктан чалып атам. Эми уктук деп чалып атат, бирок муундар калчылдайт, кадимгидей титиреп эме менен чалышат. Анан чынбы дейт, эми ошондой болуп калды десең сүйлөй эле өчүрүп коет. Ушундай бир мындай ал состояниеда мага да жаман оор болду да. Анан айла жок, эми башка салганын көрөт экенбиз. Анализдерин чыгарганы. Анан бул национальный госпиталдын эмеси чыгарып берген эмеси да, кагазы да. Чындыгында эми окугандан мындай окуган сайын кайра өзүңө эме берет да. Хронический гипертонический форма деп эми бул стадиясын, 5 стадиясын коюп, муактар эмесин жазган деле бөйрөктүн салмагы, тиягы, биягы эме жазган деле уже эмең баштайт да, мындай чөт да. Бияк бүт эмеси, кагаздары ушул баягы. Бияк гемодиализдин эмелери. Бияк болсо лечащий врачтардын, нефрологдун жазып берген кагазы. Анан өлгө жаман болот экенсиң. Мун менен барып эме кыл дейт. Тиги барсаң бул менен жеңил, тиги барсаң жеңил дейт экенсиң. Анан эми мунтип соотуруп эле жакшынакай туруп, элдер ойлойт да басып туруп жүрсөң эле жакшынакай турбай депчи. Самом деле бул өтө опасный эме болот да. Уже 850ден кийин уже гемодиализге да жетишпей калып атабыз да. Калат экен да, көчү учурдачы. Эми ар кандай адам организмичи. Анан эң негизгиси ушул. Бул баягы эмеден берилгени, национальный госпиталдан берилгени, анализдин чыккан окугандан эме
жасканасың да. Кээ бири бар, барсаң баягы тааныйт да. Анан баягы жакшы мамиле жасап, болгонун ачыгын айтып, анан колгон нерсесин айтат да. Кээ бири тааныбайт, алар башкача айтат да, бирок анализ тапшырганда частныйдан дагы, частный лабораториядан да, гос лабораториядан дагы баары анализдер бирдей эле чыгат да. Айырмасы ашып кетсе бир 20 са ушундай эле да, айырма да. Ушундай чыгат. Анан көбүнчө учурда баягы таанып калып, жакшы мамиле жасап, колдоп коштоп, мындай болот, тигиндей болот деп жакшыларына акыл берип, насаат берип атышты да. Кудай буйрса жакшы болот, барыңыздарга жыйынтык берип коеюн. Анан телефонго чындыгында көп СМСтер, көп чалуулар келип атат. Ама телефонду көчкө карагандачы башың айланып демете жооп бере албай каласың да. Тияктан Инстаграмдан, тияктан бияктан бүт барып болуп атат. Ооба, жанакы эмеде турган реквизиттер меники, мен прямо өзүм алып өзүм сүйлөшө берем. Чалып атат элечи. Анан кес-кесте уже телефон мындай көп звонок болгондо алынмай да калып атат. Уже памяттери да толуп эметип баштады. Анан барыңыздарга сарсан болбоңуздар, Кудайга шүгүр, жакшы жетишкениңиздерге жооп берип калып атам, жетишпегениңиздерге жооп бербей калып атам. Кээде чалат да, алсаң биринчи класстын баласы да, ала байке, жакшы алып кетиңиз деп өчүрүп коет. Кээ бири жанакы ушуну эми ар кандай эми жооп бербесең да болбойт. Кээ бири ишенип салат экен акчаны, кээ бири ишенбей салат экен, кээ бири текшерип салат экен, анан WhatsApp'тама салгандарын кетирет экен. Эми ар кандай случайлар болот экен. Барыңыздарга ошол нерседе чоң рахмат. Таарынбай туруңуздар, телефонун алып же убагында жооп бере албай калып атсам, туура түшүнүп коюңуздар, ушундай болот экен, көпчүлүк болуп кетет экен. Баарыңыздарга жетишкенге аракет жасап, жооп бергенге аракет жасайбыз. Түздөн түз ошол жазылган реквизиттер 372919 деген номерге тиешелер бүт мага түшөт. Ким ойлоптур? Жалпыбыздын көзүбүзгө, жалпыбыздын маңдайыбызда жаркылдап эле өзүнүн талантын тартуулап жүрсө, бирок сахнанын артында, камеранын артында, шырманын артында эмне деген тагдыр жаткан. Келиңиздер, жалпы кыргыз элим, жардам колуңуздар сунуңуздар. Кайдыгер карабайт, кыргыз элибиз буга чейин дагы мындай жардам колун сунуп келген, мунусуну дагы сөзсүз түрдө сунат болуш керек. Анан ошол учурда жалпы көрүүчүлөргө айтарым, бир кыбыр эткен жаныбар болбасынчы, эч кимдин башына салбасын. Келиңиз, жыйынтыктоо сөз болсун, ошо менен жыйынтайлы. Барыңыздарга чоң рахмат. Алла разы болсун, бергениңиздерди Аллах мекеселеп берсин. Мындай орунду чыпалаңга тикени кирип кеткен болсо дагы мындай орун эч кимге бербесин. Мен ушул күнгө келип жүрсө, ушундай интервью берем десе, ушул күнгө келем деп үчүктасам да түшүмө кирген эмес. Ойлонгон да эмеспиз. Эми Кудайдын башка салган сыноосу ушундай экен. Болуп калат экен, ошондуктан эч качан оорубаңыздар, жакшы болуңуздар, барыңыздарга сарсан болбоңуздар, Кудайым буйрса баары жакшы болот. Чоң рахмат. Үй бүлөңөр менен, жора жолдош менен, бир тууган агайыны менен, кесиптештериңер менен жалпы кыргыз элибиз жакшы көрөт, силерди түшөт. Аман эле болгачы. Аман эле болгачы, кайгырбагыла, буйрса бүт бардыгы жакшы болот. Чоң рахмат бүгүнкү маегиңерге. Ооба, урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, мына ушинтип биздин кезектеги маегибиз да соңуна чыгат. Кимде ким жардам колун сунам деген болсо, сөзсүз түрдө төмөнкү реквизиттерге чалыңыздар, жазыңыздар. Ошол эле учурда чет элде жүргөн жарандарыбыз үчүн дагы атайын реквизиттер бар. Ошого жөнөтсөңүздөр болот, кайрылсаңыздар болот. Түз эле бүгүнкү каарманыбыздын өз колуна келип түшөт. Ушул менен жыйынтайбыз. Кайра кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.